Анан дагы эле катыштыңарбы анан ошо тиги Рембо, Сильвестр Сталлоне менен? Сика мененби? Ал Сика менен 98-жылдан бери эле катышпыз го. Сикеңер ким? Сильвестрчи, биз аны Сика дейбиз да. 98ден бери катышпыз. Анан азыр кандай ал досуңуздун ден соолугу, эмеси? Ичип жүрөт деп, ар кайсы жака алып барып жүрөт деп атты эле. Кандай десем, эми ичкенде деген эме болуп кетти да, звездный болезнь деп коет да. Жакшы көтөрүлгөн. Анан кийин жаш өткөндөн кийин кинолорго көп чакырбай калганда, кадимки эле дух түшүп калды. Убагында «Сике, Сике» деп эле баары эле эметип турчу да, сыйлапчы. «Сике брат келатат, Сике брат келатат» деп эле. Кийин эмен эч жака чакырбай калгандан кийин эле духу түшүп эле. Ошо. Муну деген алып барбаган жери калган жок. Асыл башка алып барышты. Андан тетиги Казакстандагы Үсөнбай беле, Георгиевкеде, ошол абышка алып барып жүрүштү. Бостерде Мира деген аялга алып барды. Арагын токтотобуз деп, баягы аял иттей чуркады. Токтото албай койду. Азыр ичпейт го? Качканы да таштап салды, тренировканы да таштап салды. Экөөңөр, сиз Рембо менен чогуу качка бердиңиз беле? Бердим деп жүрдү эле, чогуу тренировка кылып деп. Энеңди урайын, ой, качка бербегенде муну эмне, атаң калмасыбы же могу энең эмчеги көрүнүп атат? Конкретно бердик да качканы. Азыр деле берип коем мен. Жалаңуч качка менен эметип, эй, сен тартып атасың. Өчүр.